Кыргызстанда көмүрдүн баасына 3 айлык мөөнөткө убактылуу мамлекеттик көзөмөл киргизилди. Тагыраагы экономика жана коммерция министрлиги көмүр баасына 90 күндүк көзөмөл киргизүүнү буйрук кылды. Эми 18 октябрда чыгарылган буйрук 25 октябрдан тартып күчүнө кирет. Буга чейин көмүрдү автожол менен сыртка экспорттоого жарым жылга убактылуу тыюу салынган. Эл жылытуу мезгилинде болжол менен 1,2 миллион тонна кара отунду керектейт.